Мынакей, биз катышуучуларга чакыруу баракчасын берүүнү улантуудабыз. Ал эми кезек болсо ушул «Жокер Жылдыз» долбоорунун катышуучусу, мындайча айтканда, кандидаты, супсулуу болгон кыз кайдасың деп ырдап жүргөн Азизанын үйүнө келдик. Азыр Азизанын абалын байкап көрөлү. Что? С военкомата, военкоматтан. Ашыңызчы. Ким Азиза? Алиева Азиза Кучумбаева деген. Сизди кирсек болобу? А, неге? Военкоматтан чакырып келдик сизди. Аскер комиссариатына чакырып келдик эле. Эртең медкомиссиядан өтүп. Киргизбейсиз, киресизби? Киргизбейсизби? Болобу кирсек? А, эмне үчүн, байке? Биринчиден, байкең эмес, жолдош байы. Экинчиден, мен сизден уруксат сурап атам. Болобу, болбойбу? А, сиз биринчи чыгып барасызбы? Анда бери чыгыңыз. Так, Азиза, эртең аскер комиссариатына барабыз. Барасың. Аякта медкомиссиядан өтөсүң. Бул жерге кол коюп берип кой. Эртең бул документтерди, паспорт, там чакыруу баракчасы, военкоматка барасың. Дежурныйга көрсөтсөң, муну киргизет сени. 24-кабинетке киресиң. Ошол жерден документиңди топтоп, саат 9да медкомиссиядан өтөсүң.